Ушул форма менен калып. Кандай бул мыкаачылык? Түшүнүп болбойт буларды. Бүгүн достошобуз. Бул үч бөлмө. Бир мейманканасы, эките немесини спальный бар экен дагы. Душу, бардык жогу бар. Үй тарлык кылып жатат. Бир үй салып алайын десем, аз маз гана каражатым азыркы эми жетишпей жатат. Чындыгында да 10та жан жашайбыз ана ушул үйдө. Неберелериңиз бар? Неберем баардыгы болуп 10 жан жашайбыз дагы. Үч үй бүлө тарлык кылат да, үч үй бүлөгө. Экинчи үйдү баштайбыз деген болгон эле. Экинчи үйдү баштап берсе деген ойдомун. Ошол эле мезгилде жанагы мал жандыктары тонолгон и автоунаалары баягыда күйүп кеткен атуулар толугу менен төлөнүп берилип атат бүгүнкү күндө. Биринчи кезекте бүгүнкү күндө жергиликтүү бийлик, ошо областтык бийлик дагы үйлөрдү калыбынан келтирип туруп, биз элдерди биринчи киргизиш керек болду. Эми экинчи эң акыркы кезек кошумча үйлөр менен ошол жалпы чыгымдарга калат. Бул боюнча эми биз дагы эми сунуштарды бергенбиз, буюрса бул да төлөнүп берилет. Социалдык объектилер мына сентябрга балдар бакчасы бүтөт, анан мектепте дагы 1-сентябрга окуу корпусуна жок дегенде окуу корпусуна балдар киргизебиз деген аракеттер жүрүп атат. Чек араны чечкенде биз ам немебиз тирегилибизди кылат элек, мал кал кылып, неме дагы короо-пороолорду салып, скалаттарды салып, дагы дальше жашоодо улантат элек. Чек араны бизге толук чечип берсе өтө жакшы болот эле. Туу, туруктуу, жакшына болуп жашайбыз, коопсуз жашайбыз. Балдарыбызга, неберелерибизге бардыгына коопсуз жашоо жакшы болот эле.